КАСА 1000 долбоору төрт мамлекет ишке ашырган эң ири энергетикалык долбоор. Кыргызстан менен Тажикстан экспорттоочу, ал эми Афганистан менен Пакистан импорттоочу өлкөлөр болуп саналат. Долбоор Борбордук жана Түштүк Азиянын энергетикалык системаларын байланыштыруу максатында иштелип чыккан. Долбоордун алкагында электр тармактар комплексин модернизациялоо, жаңы көмөк чордондорду жана жогорку чыңалуудагы электр берүү линиясын куруу пландаштырылууда. КАСА 1000 долбоорунун алкагындагы жогорку чыңалуудагы линиянын биринчи тиреги Баткен районунун Кара Булак айылында президент тарабынан түптөлгөн. Жалпысынан Кыргызстандын аймагы боюнча 455,5 чакырым электр чубалгылары тартылат. Бул линия Жалал Абад, Ош жана Баткен облустары аркылуу Тажикстан менен чек арага чейин созулат. КАСА 1000 энергетиканы өнүктүрүү тармагында жаңы барактарды ачат жана бүтүндөй Борбордук жана Түштүк Азия өлкөлөрүнүн социалдык экономикалык жактан калыбына келишине салым кошот. Аны ишке ашырууда Кыргызстан үчүн негизги пайда экспорттук потенциалды жогорулатуу жана жаңы кубаттуулуктарды курууга кошумча инвестицияларды тартуу болот. КАСА 1000 долбооруна катышкан өлкөлөр Тажикстан менен Пакистанда жалпысынан 1,4 миң километр электр өткөргүч линияларын тартып, конвертердик көмөк чордондорду куруулары керек. Бүгүнкү күндө республика боюнча курулуш иштеринин 90 пайызы бүткөрүлдү. Биздин территорияда бир 90 проценттен көбү бүттү да, линия эмелери, стройкалары. Анан азыр эми 24-жылы март айында контракт боюнча ишке баары кириш керек. Ошондой эле Тажикстанда дагы, Пакистанда дагы 90 проценттен көбүрөөк, 96-97 процент бүтүп калды проекттер. Алар дагы ошо 24-жылдын башында бүтөт, кудай буюрса. Бир гана маселе Афганистан боюнча туруп атат. Афганистанда дагы 90 процент оборудованиялар келип түшкөн. Биринчи жылы 377 миллион киловатт саат электр энергия бергенге обязательствобуз бар. Бул долбоор төрт өлкөнүн май айынан сентябрга чейин жайкы мезгилде Ооганстан менен Пакистанга электр энергиясын жеткирүү боюнча Түштүк Азия өлкөлөрүнө бирдей темпте электр энергиясын импорттоого кызыктар. Кыргызстан үчүн негизги пайда бул жылына электр энергиясын экспорттоодон 80 миллион долларга жакын киреше түшөт. КАСА 1000 эгер бул эмдиги жылы бүтүп кала турган болсо, ошого где-то 1000 мегаваттан ашык дополнительный кубаттуулук болушу мүмкүн да. Чынында биздеги азыр кыш мезгилинде бизде аябай чоң проблемабыз бар, анткени биздин керектөөлөрүбүз аябай өсүп кеткен. Кировский водохранилищада 25 мегаваттык, Орто Токойдо 12 мегаваттык, анан дагы чакан ГЭСтер курулуп атат. Ошолор региональный керектөөлөрдү жабат деп ойлойм. Ал эми чоң мощностьтагы биздин ГЭСтер ошол КАСА 1000нын проектиси боюнча экспортко электр энергия жиберүү боюнча азыркы иштер жүрөт. Кыргызстандан Пакистанга жана Ооганстанга жайкы электр энергиясынын жыл сайын берилиши орточо эсеп менен 500 миллиондон 1,5 миллиард киловатт саатка чейин же жалпы көлөмдүн 40 пайызын түзүшү керек. Бирок ошол эле учурда электр энергиясына болгон ички керектөөнү жабуу мамлекеттин башкы приоритети болуп келген жана болуп кала берет. Сайрагүл Болотова, Руслан Бароненко, ЭЛТР, Бишкек.